Могул мыйзамдын мааниси боюнча адам өлтүргөндөр, террористтер, мекени сатып кеткендер баардыгы депутат боло алат, президент боло алат. Түшүндүңөрбү? Мыйзамды окугула. Баш мыйзамга каршы бул. Каршы бергиле. Чоң рахмат. Урматтуу коллегалар, ал өз эркиңер, эч кандай маселе жок, мен сизден суранбайм. Мыйзам долбоору бир ай талкууда илинип турду, эч кандай отрицательный мотивдеги сунуштар болгон жок. Эми Элмырза Ракиевич өзүнүн шкурасын ойлоп алса керек, эч кандай маселе жок. Добушка коелу, өтсө өттү, өтпөсө эч кандай маселе жок, менин эч кандай каршылыгым жок. Андай деп, Элмырза Ракиевич, сиз каршы бергиле деп айткан сиз укугуңуз жок. Сиз өзүңүзгө жооп бербейсизби? Эмне кыласыз? Өзүңүз соттолсоңуз, өзүңүз коррупцияга шектелсеңиз, анан эмне үчүн бияка келип депутаттарды уговорить этип атасыз? Кереги жок, сиз өзүңүзгө жооп бериңиз. Эмне кыласыз? Сиз баардык депутаттарга сиз жооп бересизби же сиз отвечать аласызбы? Рахмат. Аппарат, табло бериңиздер суроо берүү үчүн.